Taşkes üçü sekte ek aydan beri iştep jatkan Nabijan Atabeков buğa çeyin üy bülösün bağı üçün Orusiyada emgek migrantı bolup jürgön. Birinci jolu açılgan bul sek jergiliktüülördü jumuş ornu menen kamsızdap, jaŋı jer ayılındagı migrasiyanın sanın kıskartuuga da salım boldu. Jumuşçular ayıldın çetindegi toodon alınıp gelingen taştardı kesip jol kuruuga dayardaşat. İş jakşı normal boltat. Üçüncü taş keseriz. Çoŋ sanıktan maydala beret biz kirpiç kılıp jasap çıkarabız jolga. Эми завод токтобой иштеп турса жакшы. Көпчүлүккө пайдасы тиет элге. Эшикни алда. Эшикни алда күндө эрте менен келип кеч барабыз бала чакан алга. Жакшы жумуш болот. Эми жазга чыксак дагы адам көбөйөт. Дагы бир станок курабыз деп атат. Көбөйшү иштей беребиз ошол жерде. Транспорт министрлиги пилоттук долбоор катары Баткен районунун Тажикстан менен чектешкен Дөбө айылынын ички жолдорун таш кынаптоо ыкмасы менен оңдоп жатат. 4 чакырым жолдун 75% таш жолго айланып, 18 миллион сомдой каражат жумшалууда. Мерчемде 3 километр жол курулат. Бул айылда өзү негизи 4 километр көчөлөр бар, ошонун 3 километри пилоттук долбоорун алкагында таш жол курулат. Бул долбоор Президентибиз урматтуу Садыр Нургожоевичтин Баткен областы жана Баткен районунун өнүктүрүү программасынын алкагында жүрүп жаткан жумуш. Буга жергиликтүү бийлик, транспорт министрлиги демилгелеп ушундай жол курулат. Жолдун курулушун 3 ай аралыгында толугу менен бүткөрүү мерчемделген. Өзгөчө ыкмадагы курулушту жергиликтүүлөр да колдоп, 10 чакты жумушчу тартылган. Негизинен тоонун ташы колдонулгандыктан жумуштун ыргагына аба ырайы таасир этпейт. Элеттиктер жаңы жылдын февраль айларында буга чейинки ыңгайсыз жол көйгөйүнөн арылат. Жергиликтүү усталар, өзүбүздүн айылдагы чыккан усталар, өзү менен элдирген бир жагдан жумуш орун болуп атат да, элдер иштеп айлыгына акыларын алып атат. Мурун мына күчөбүз ылай болуп жан чачынды. Ылай болуп төчөк азыр мынандай болуп жаркырап турса эл жакшы кабыл алат десет да. Таш жолго кеткен чыгым асфальтка караганда бир чакырымынан миллион сомдой үнөмдөлөт. Сапаты жагынан да кем калбайт дешет адистер. Буга чейин 2014 жылы башка облуста курулган жолдор азыркыга чейин өз сынын жоготпой турат. Ошондой болсо да сыноодон ийгиликтүү өтсө Баткен облусунун айылдарындагы эчки жолдор таш менен курулат экен. Биринчи жолу Баткен районунда жасалып жатат. Şu Дөбө айылында жасалса, атайын экспертизадан өткөрүлүп, анан экспертизадан жакшы жыйынтык менен өтсө, кийинки жылдардан башка айыл өкмөттөргө, Баткен районунун башка айыл өкмөттөрүнө тарайт да бул. Ички чарбалык жолдоруна ушундай таш жолдор курула баштайт. Таштын сапаты жакшы. Негизги эле бул материал бул эмеге, бул жолго материал өзүбүздөн чыгып атат да. Асфальт кылыш үчүн биз материалды, мисалы битумду чет мамлекетте ташып киребиз. 14-15 жылдары Алабука районунда жасалган 1 километр. Анан тилекке каршы ал мындай көрүнбөй калганбы. Андан кийин азыр кайрадан ушул проектти неме кылып атабыз да. Биздин максат эми основной сырткы жолдор эле асфальт болуп кете бербей, айылдын ички жолдорунда эле мындай экономический вариант менен курайлы деген да. Алгачкы жолу ишке ашып жаткан бул жол атайын адистердин текшерүүлөрүнөн, тиешелүү сыноолорунан да өткөн. Сапаты гана эмес, кийин оңдоп түзөөгө да ыңгайлуу болот дешет. Учурда казынадан жылына Кыргызстандын ар бир районундагы 3 чакырым ички жолдорун курууга гана каражат бөлүнөт. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.